Салам достор. Бүгүн сиздерге ден соолук үчүн эң керектүү болгон суу жөнүндө айтып беребиз. Көпчүлүгүбүз угуп билгендей эле, адам баласы күндө жетишээрлик деңгээлде суу ичип турушу зарыл. Тилекке каршы адамдардын 50% бул нерсени жокко чыгарып, сууктукту аз ичишет. Эч качан унутпаңыздар, биздин организмдин көпчүлүк бөлүгү сууктуктан тургандыктан, күнүнө орточо эсеп менен 2-2,5 литрге чейин суу ичип туруу керек. Диетологдор жана адистер ар дайым калориясы азыраак болгон азыктар менен тамактанууну сунуштап келишет. Анда эмесе, сууну ичүүнүн негизги пайдалуу себептерин айтып өтсөк. Ар бир адамдын канынын 80% суудан турат. Жана дагы ушул суюктуктар жаңы клеткалардын пайда болушуна шарт түзөт. Суюктук териге түздөн түз таасир этип, аны жакшыртып, калыбына келтирип турат. Көп суу ичүү денедеги бездердин абалын жакшыртуу менен бирге иммунитетти бир кыйла көтөрүшү мүмкүн. Уулуу жана зыяндуу заттар ээрип, суюктук менен бирге организмден бөлүнүп чыгат. Бул суюктук муундарды майлап, анын ооруусун азайтып турат. Суу тамактын туура сиңирүүсүнө жардам берип, зат алмашууну жакшыртат. Денедеги температуранын тең салмактуулугу суунун жардамы менен жөнгө салынып турат. Нерв системаларынын электрдик сигналдары жетиштүү суу менен камсыз кылуу аркылуу колдоо табат. Жетишээрлик өлчөмдө суюктук ичүү аппетитти азайтат. Дене боюбуздун ар бир мүчөсү суудан көз каранды. Баарыңыздарга бекем ден соолук каалайбыз. Дагы да ден соолугуңузга кам көрүп, пайдалуу кеңештерди уккуңуз келсе, анда каналга катталууну унутпаңыздар.